Омар радиаллаху анху өзүнүн уулу Абдуллах ибн Омар уулуна кат жазды. Катта төмөнкү мазмун эле: Амма ба'ду, Аллахка алкыштар, мактоолор айтып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салат саламдар айткандан соң, фаинни усика битакваллахи, мен сага осуят айтамын, уулум, Аллахтан коркуп жүргүнүңдөн. Бир макал бар: Аллахтан коркпогондон корккунуң депчи. Аллахтан корккон адам бирөөдүн акысын жебейт. Аллахтан корккон адам түнү дагы, күнү дагы, эл арасында да, эч ким көрбөгөн жерде дагы жаман иш кылбайт. Осуят айтамын, Аллахтан корккунуң. Акыйкатта ким Аллахтан коркуп жүрсө, күнөөдөн сактанып жүрсө, Аллах аны сактайт деди. Эми Аллахтан коркуу дегенди мындай түшүнбөйлү. Адам баласы бирөөлөр иттен коркот, бирөө душмандан коркот, бирөө караңгы кечеден коркот, жылан чаяндан коркот. Бул коркуу башкача. Аллах Тааладан коркуу дегени Аллах тыйган нерселерден сактанып, ошолорду жасабай коюу дегени. Аллахтан коркуу дегени мен ушул күнөөнү жасап коюп, Аллахтын рахматынан алыстап калбайын деген сезимди Аллахтан коркуу деп аталат. Бир адам чоң бир адам менен дос болсо, тааныш болсо, ар дайыма коркот. Эмнеден? Туура эмес бир иши жасап алып туруп, ушул адамдын жанынан айдалып кетпесем экен. Мына ушул сезимдин аты таква. Аллахтын рахматы болбосо биздин үстүбүзгө, Аллахтын жардамы болбосо, Аллахтын берекеси болбосо, жашообуз өтө кыйын болот. Мына ошол Аллахтан алыстап кетпейин деген коркунучтан күнөөдөн сактануу, бул таквачылык болот. Уаман таваккала алейхи кафаху. Ким Аллахка таянса, Аллах ага өзү жетиштүү болот. Эч качан адам өзүнүн күчүнө, байлыгына, бийлигине, акыл эсине же досторуна таянбаш керек. Себеби байлыгына таянса, азайып калат байлык бир күн. Акылына таянса, адашып калат. Адамга таянса, алданып калат. Аллахка таянса, Аллах Таала ал адамды эч качан текке кетирбейт. Уаман акрадаху жазаху. Ким Аллах ыраазылыгы үчүн бирөөгө жардам берген болсо, бир жакшылык кылган болсо, Аллах сөзсүз аны кайтарат. Болгону Аллах ыраазылыгы үчүн. Эми албетте, бир жакшылык жасап жатканда, бирөөгө бир жардам берип, бир муктаж адамдын муктаждыгын бүтүрүп жатканда, бирөөгө бир тамак аш же акча берип жатканда, же мечит салып жатканда ниет кичине башкача болушу мүмкүн. Элдер дагы кичине айтып калса экен, мактап калса экен, бирөө мени жакшы кылдың деп айтып калса, бул ойдун болуусу жаман эмес. Бирок негизги биз ошол ишти жасап жаткан ниетибиз бир Аллахтын ыраазылыгы үчүн болсо, ошондо Аллах анын сыйлыгын сөзсүз кайтарат. Уаман шакараху задаху. Ал эми ким Аллахка шүгүр кылып жашаса, Аллах ага берген жакшылыктарды көбөйтүп берет деди. Бир сахаба дайыма дуа кылчу экен: О Аллахым, мени өзүңдүн аз көлөмдө болгон пенделериңдин катарына кош деп дуа кылчу экен. Аллахумма жаални минал акаллин деп. Мени өзүңдүн аз санда болгон пенделериңдин катарына кош деп. Бирөө сураптыр: ал эмне дегениң десе, Аллах Таала Куранда айтты го: Ва қалилун мин ибадияш шакур. Менин пенделеримден өтө эле аз сандагы пенделерим шүгүр кылып жашайт. Мен шүгүр кылып жашоочулардан болоюнчу деди. Аллах бергенге шүгүр кылып жашабаган адам дүйнөдө кыжалат жашайт. Дайыма капа болуп жашайт, нааразы болуп жашайт. Аллах берген нерселер көзгө көрүнбөй жашайт. Дайыма наалыйт, жок эле жок депчи. Бир ойгонуп, жакшы көз караш менен карасак, бүгүнкү күндө Аллах Таала жакшылыктардын баарын берген туугандар. Көп жакшылыктар берген, эгер байкабасак, жөн эле өтүп кетет. Шайтан бизди өткөн заман жакшы эле же болбосо сен жашаган жерден башка жерлер жакшы деген азгырык менен азгырат да. Эгер өткөн заман биз үчүн жакшы болсо, Аллах бизди ошол заманда жаратмак. Кимди Аллах кайсыл доордо, кайсыл жерде жараткан болсо, ошол доор, ошол жер аны үчүн эң жакшы, себеби Аллах ошону ыраак көрдү. Бүгүнкү күндө эмне жаман, эмне жок? 5-10 жыл мурда жок нерселер бар. Ошол сиз эңсеген, жакшы доор эле деп эңсеген кезде бүгүнкү күндө бар нерселер жок эле го. Аллах Таалам канчалык жеңилдиктер берди. Ал жеңилдиктер жашоого тиешелүү, тамак ашка тиешелүү, кийим кечеге тиешелүү. Унааларды караңыз, жашаган үйлөрдү караңыз. Эң кымбаттуусу, Аллах Таалам эркиндик берип койду. Кул кылбай, эркин кылып жаратты. Аллах Таалам кандай эркин өлкө берди. Аллах Таалам: намаз окуйсузбу, мечитке барасызбы, бисмилла; соода кыласызбы, дыйканчылык кыласызбы, завод, фабрика курасызбы, бисмилла. Жакшылыктарды эстей турган болсок, адам маанайы көтөрүп жашагысы келет. Ал эми кичине бир напсиге жакпаган учур болуп калса, ошону эле карап, ошону эле айта эле берсек, бул жактагы толгон токой неаматтар, Аллахтын сыйлыгы көзгө көрүнбөй калат. Кичине тишибиз ооруса болду, жашоо токтогондой эле болуп калат го. Эми тишибиз ооруса, көзүбүз сак го, тил жапжакшына эле, кулагыбыз угуп жатат, бутубуз басып жатат, колубуз иштеп жатат, акыл эс жайында. Болгону кичине тиш ооруп жатат десек, жеңил болот. Ошондой эле башка оорулар. Чоң доскада бир кара чекит болсо, ошол көрүнүп турса, апапакай доскадагы кара чекит көрүнсө, бул адилетсиздик да. А мынау апапакай чоң доска көрүнбөй атабы? Жок, мынау кара точка жакпай атат. Ушу жашоо ошондой да. Бүгүнкү күндө Аллахка шүгүр, бүт тараптан Аллах берген. Шайтан эмне дейт? Жок, балан жер жакшыраак экен. Жок, балан жер жакшыраак эмес, ушул жер жакшы сиз үчүн, ар бир адам үчүн. Ошого шүгүр кылып жашаш керек да.